Урматту Реджеп Тайип Эрдоган бордошум, урматту түрк делегациянын мүчөлөрү, меймандос кыргыз жергесине кош келиңиздер. Бордош түрк туугандарыбыз менен кайрадан жүз көрүшө турганыма абдан кубанычтамын. Кылым карыткан кыргыз түрк мамилелери салттуу достугу ортоқ тарыхы жана тектештиги менен сыпатталып, бүгүнкү күндө ишенимдүү өнүгүүдө. Түркия бир тууган элин колдоп, Кыргыз Республикасын эгемендүү мамлекет катары тааныга биринчи өлкө болгону биздин эсибизден чыкпайт. Мен президент катары тосуп жаткан биринчи мамлекет башчы сиз болдуңуз, урматтуу Эрдоган мырза. Ал үчүн биз абдан ыраазыбыз. Урматтуу Эрдоган мырза, сиздин ушул жылдын апрель жана июнь айларында Анкара шаарында көрсөткөн меймандостугуңузду жылуу сезим менен эстейм. Учурдан пайдаланып, сизди Туркиянын президенти болуп кайрадан шайланышыңыз менен чын жүрөктөн куттуктайм. Өзүңүз түптөгөн Адилеттүүлүк жана Өнүгүү партиясынын ынандуу жеңиши менен дагы сизди куттуктайм. Шайлоолордун жыйынтыктары сиз аткарган иштерге жана жасап жаткан реформаларга түрк эли тарабынан көрсөткөн чоң ишенимди айгинелейт. Сиздин бүгүнкү сапарыңыз кыргыз-түрк кызматташтыгынын баардык багыттарына импульс берип, аларды жаңы бийик деңгээлге чыгарары шексиз. Азыр эле сиз экөөбүз эки тараптуу жолугушууда кызматташтыктын негизги маселелерин ачык айкын талкууладык. Жылуу маанайда өткөн сүйлөшүүлөр үчүн сизге ыраазычылык билдирем. Урматтуу жолугушуунун катышуулары, эки мамлекеттин өз ара мамилеси чейрек кылымдан бери бекемделүүдө. Кыргызстан менен Туркиянын стратегиялык өнөктөштүгү эки мамлекеттин улуттук кызыксыздыктарына жооп берет. Биздин кызматташтыгыбыз элибиздин жашоо деңгээлин көтөрүп, улуттук экономикабыздын таңдаштыкка жөндөмдүүлүгүн арттырат, өлкөлөрүбүздүн туруктуу өнүгүүсүнө көмөкчү болот. Бүгүн стратегиялык кызматташтыкты мындан дагы бийик деңгээлге көтөрүү максаты менен жогорку стратегиялык кызматташтык кеңешинин жыйынына чогулдук. Бул кеңеш Кыргызстан менен Туркиянын ортосундагы ишенимдүү жана ачык сүйлөшүүлөрдүн эки тараптуу жана эл аралык маселелердин конструктивдүү чечүүнү туруктуу куралы болуп калды. Биздин экономикалык карым катнаштын динамикасы эки тараптуу саясий байланыштардын деңгээлинен артта калууда. Бул чөйрөдө ишке ашыра элек потенциал арбын. Ошондуктан биздин өз ара мамилелерибиздин артыкчылыктуу багыты катары соода экономикалык чөйрөсүн аныкташыбыз зарыл. Соода экономикалык байланыш боюнча биргелешкен комиссиянын маанилүү ролун белгилеп, жакын күндөрдө кийинки жыйынды өткөрүү керек. Туркия Кыргызстан тышкы соода чөйрөсүндө ири соода экономикалык өнөктөштөрдүн бири катары өзгөчө орунду ээлейт. Соода жүгүртүүнүн көлөмүн 1 миллиард долларга чейин көтөрүү боюнча биз мурда сиз менен сүйлөшкөндөй иш жүзүн ашырууга баардык дарамектерибизди жумшообуз зарыл. Артыкчылыктардын жалпы системасы сыяктуу товар жүгүртүүгө дем берүүнүн бар болгон каражаттарын колдонуу абзел. Урматтуу достор, өз ара аракеттенүүнүн жаңы формаларын издөө жана экономикалык мамилелердин күчөтүүгө керектүү импульс берүү зарыл. Экономикалык кызматташты дагы өнүктүрүп, жананын формаларын орнотууда эки өлкөнүн ишкер чөйрөлөрү негизги ролду ойнойт. Ишкер демилгелерге дем берүү, инвестицияны колдоо, аларга жагымдуу шарттарды түзүү боюнча биргелешкен аракеттерди көрүү зарыл. Эртең башкала турган үчүнчү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын даярдоодо жана өткөрүүдө көрсөтүлгөн олуттуу жардам үчүн Туркия Республикасына жана Эрдоган мырза, сиздин жеке өзүңүзгө чоң ыраазычылыгымды билдирмекчимин. 2020 жылы 4-үнчү көчмөндөр оюндары түрк жергесинде өтө тургандыгын белгилеп, түрк элин бул саамалык менен чын дилимден куттуктап кетким келет. Кыргызстан менен Туркиянын билим берүү жана илим чөйрөсүндөгү биргелешкен долбоорлору эки мамлекетти тең эл аралык стандартка жооп берген жогорку сапаттуу адистер менен камсыз кылып келүүдө. Мезгилдин сыноосунан өткөн Кыргыз-Түрк Манас университетинин өзгөчө орду бар.
Ертең дүйнөлүк стандартка жооп берген заманбап медициналык факультеттин курулушуна капсула салабыз. Бул факультет адистиги бийик деңгээлдеги дарыгерлерди даярдоосу шексиз. Мындан тышкары бүгүнкү сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгы боюнча меморандум аркылуу бекитиле турган Мариф фонду менен кызматташууну ниет кылабыз. Саламаттык сактоо алкагында дагы өз ара аракеттерибиз жемишти уланууда. Кыргыз-түрк достугунун белгиленген мамлекеттик оорукана жакын арада өз ишин толук кандуу жүргүзө баштайт. Мындан тышкары Туркиянын медициналык мекемелеринде кыргыз жарандарды акысыз жардам алуу мүмкүндүгүнө ээ болду. Жогоруда иштер үчүн түрк туугандарыбызга ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Биргелешкен аракеттерибиздин бардыгы бордош кыргыз-түрк элдеринин жашоо деңгээлин жогорулатууга багытталат. Бүгүнкү жыйынды да ушул максат менен өткөрүп, бир туугандык мамилелерибизди дагы бекемдегенге жетишебиз деп ишенем. Урматтуу Эрдоган мырза, ардактуу делегация мүчөлөрү, бардыгыңыздарды дагы бир жолу салам айтам. Кыргыз жерине кош келиңиздер. Сайын Жумурбашканы, деэрли Bakanlar, milletvekili arkadaşlarım, bürokrat, teknokrat arkadaşlarım, urmattu, hanımefendiler, beyefendiler, urmattu, sizleri saygıyla... Dostlar, urmattu ayımlar, cenab-ı mırzalar, sizlerge salamımda aytamın. Uşul, oturum, abdan, manilü, maksat var. Antikeni, bugün men uşul oturumda... Жогорку жыйында стратегиялык өнүктүштүк боюнча биз ыраазычылыгыбызды билдиргибиз келет. Абдан чоң ыраазычылыгыбызды ушундай жылуу мыймантуу достукту көрсөткөнү үчүн биздин делегациянын атынан сизге рахматымды айтамын. Кыргызстан жана Түркия эли бир тууган эл. Бүгүнкү чейин 91 жылдан баштап биз ар дайым бири бирибизге жардам бергенге аракет кылабыз. Бүт суроолор боюнча 2013 жылы биз Данай ушул жыйынды жаратканбыз. Анткени биз стратегиялык өнүктөштүктү жакшыртканга, жогорутууга аракеттенгенбиз. 15 июлдун окуяларына айынан бизде бир нече суроолор пайда болгон. Алар биздин кызматташтыгыбызды токтотуп койгон бир убакытка чейин. Бирок биз бүт керектүү чараларды алыш керекпиз. Биз өнүктүштүгүбүздү күчөтүү үчүн саясий, мамлекеттик, аскердик бүт суроолор боюнча биз чындап эле көп нерсени кылыш керекпиз. Биздин кызматташтыгыбызды жаңы деңгээлге чыгарыш үчүн 2020-2028 жылдары биздин суроос 10 буу уюмунда мен белгилеп кететилем. Түркия, биз Кыргызстандын кандидатурасын колдойбуз жана ушул жерден белгилеп кететилем. Биз абдан сүйүндүк жана жогорку кеңеште атайын достук топторду жаратканга абдан сүйүндүм. Ошонугу Түркия парламентинде да биз ушундай достук топторду да жаратабыз. Биздин достук мамилелерибиз кыргыз парламентинин мамилелерди күчөтүү үчүн мырза Жумабеков менен биргелешип, мен ойлойм, көп жакшылык нерселерди кылганга күчүбүз жетет. Урматтуу достор, сиздердин көңүлүңүздөрдү биздин соода айланышын көңүл бурганга чакырамын. Ал абдан төмөн. Биздин потенциалды карасак, көпкө чейин жеткенге 1 миллиардка чейин пландаштырып турабыз жакынкы учурда. Ошол план боюнча мен чакырат элем Кыргыз Республикасында көбүрөөк колдоо жана коргоо биздин ишкерлерибизге көрсөтсөздөр. Биз сиздин Кыргыз Республиканын инвестицияны көбөйтүү үчүн бизнес форумда мен көбүрөөк ушул жөнүндө айткым келет. Мен көрөмүн, биздин рейстерибизди көбөйтүү, учуу боюнча кеңейтүүгө дагы мүмкүнчүлүктөр бар. Биздин ишибиз боюнча Түркия Республикасынын жаңы
аэропорттордо жаңыртуу иштер боюнча биотин деген системасы боюнча эң экспорттуу жана туура трансферлерди кылуу үчүн бул абдан жакшы система. Ошол системаны биз, ушул тажрыйбаны биз тараптан сиздерге даярбыз. Бүт керектүү инфраструктураны жаратууга даярбыз жана эксплуатациялык колдоого дагы бөлүшөбүз. Эртеңки форумда мүмкүн мен ушул суроону да көтөрөмүн. Бизде ишкерлерибиз бар, алар биз менен келип, биз Кыргызстандын экономикасынын оор чыдабыз келбейт. Сиздин иштериңизге бул көмөктөш көрсөтөт. Биз биргелешкен комиссияларыбызды соода суроолор боюнча чоң потенциалын көрүп атабыз. Жарандык авиация, жергиликтүү транспорттун системаларын күчөтүү үчүн өзгөчө көңүл бурсак, бул түрк маданий борбору Юнус атындагы биз жоопкерчиликтүү кызматкерлерибизди чакырабыз. Ушул борборлорду ачууга көңүл бургула жана ушул натыйжалуулугун көйтүткөнгө күчтөрүңөрдү салыңыздар. Мен билгеним боюнча ушул жерде мен офис көргүм келет. Биздин Маариф фондубуздун, ал ТИКА биздин агенттигибиздин ТИКАбыз үчүн маданий борборубузга офис көргүм келет. Ошол боюнча мен ойлоймун, биздин элчилигибиз дагы бүт ушул офистердин ачылуусуна жардамдашын көрсөтөт. Ушул жерде суроолор чечилип жатат болуш керек деп мен ишенемин. Биздин өкүлчүлүгүбүз менен элчилигибизден, Түркия Республиканын элчилиги Кыргыз Республикасындагы жакын убакытта, жакын арада ушул суроону тезиртсек болот деп ишенемин. Мен жооп ушул жакын арада күтөбүз, ушул суроого жоопту күтөбүз. Өзгөчө Маариф фондунун иш чараларын күчөтүү үчүн бул фонд абдан маанилүү ролду ойнойт жана биз кызматташтыгыбызды күчөтүү үчүн дагы бир нече суроолорду көтөрсөк, бул жалпылашып айтсам саясий жана экономикалык мамилелерди, маданий социологиялык суроолорду Кыргыз Республикасы менен кызматташканга даярбыз. Эч географиялык бөлүнүштөрдү карабастан биз ишенебиз, бүт өлкөдө, бүт Кыргызстанда биз кооп бул кызматташтыкка суроолор табышыбыз мүмкүн. Өнөктөштүк үчүн биргелешип суроолору жарандары, Кыргызстандын жарандары Түркия Республикасынын жеринде айыктырууга ишенебиз. Жана да белгилеп кетет элем, үчүнчү ушул Түркия Республикасында 4-нчү оюн көчмөн оюндар өткөрүлөт. Мен ишенем, бул абдан пайдалуу болот. Биздин кызматташыбызды дагы бир жолу белгилеп кетет элем, күчөйт. Ошон айынан ФЕТУМ боюнча белгилеп кетет элем, биз бир бирибизди түшүндүк, жакшы талкууладык бул суроону Мырза Жээнбеков менен. Бул жерде ФЕТО Кыргызстанда бар болгону бизге бул ыңгайсыздыкты жаратат. Биз көрдүк эмне болду 2015-июлда. Биз андай нерселер кайталанбасын каалайбыз Кыргыз Республикасынын жергисинде. Мен ойлоймун, ушул суроого кайра келбей, бул биздин повесткабыздан алып салсак деп ишенем. Ошон айынан биз сиздер менен ишеничтүү кызматташтык суроолор, бул билим берүү, экономика суроолорунда биз даярбыз. Иштөөгө даярбыз, жакын тыгыз иштөөгө даярбыз.